Сузак районунун Барпа айылындагы 1,5 гектар бул жер аянты пайдаланууга жараксыз болуп, таштанды абалында болуп келген. 2019-жылы бул жерге эс алуу багын куруу демилгеленип, долбоор иштелип чыккан. Каражат жагы толугу менен Камчыбек Ташиевдин жана анын бир туугандарынын колдоосуна алынып, таштанды жер бүгүн эми заманбап эс алуу багына айланды. Эс алуу багына Ташиев Жаныбек Кыдыршаевичтин аты ыйгарылып, жергиликтүү эл ал кишини Жони деп атап жүрүшкөндүгүнө байланыштуу эс алуу багы Жони парк деп аталып калганы айтылды. Парк ачылып, эл үчүн пайдаланууга берилди. Паркты мындан ары Барпы айыл өкмөтү карамагына алып, элге кызмат кылат. Жалпы аянты 1,5 гектар. Бул жер баягы каралбай, таштанды төгүлүп, ушундай болуп жаткан. 2019-жылы эле ушул долбоору жасалып, мына бүгүн ачылыш аземи болуп, элдер эс алып атат. Бул демөөрчү болгон биздин Ташиевдердин үй бүлөсү, Камчыбек Кыдыршаевич, анан ушул парктын атына коюлган Жаныбек Кыдыршаевичтин да балдары, ошол жалпы Ташиевдердин үй бүлөсү бизге жардам берип, ушул муниципалдык паркты мына бүгүн ачтык да. Эми негизгиси ушул дагы аянтты кеңейтип, башка дагы улантканга азыр жардам беребиз деп атат. Бул жакты эми алып кетиш эми айыл өкмөттүн ишмердүүлүгүнө жараша болот. Неме бузулбаш үчүн карап туруш керек да, дагы содержание. Ошонун баарын эми айыл өкмөттүн мойнуна жүктөлүп атат. Буюрса, ушундай парктар көбөйө берсин. Бизге дагы тапшырмаларды алдык. Дагы Сузакка, Жалал Абад шаарына да ушундай парктарды салгыла деп бизге өкмөт тарабынан да тапшырмалар берилип атат. Бул жерде балдар эс алып, ата энелер менен келип эс алып, мындай парктарда мындай бир руханий байлык алып, кечинде эс алып, ошондой шарттар түзүлөт да. Буюрса, Сузакта мындай парктардын дагы ачабыз. Көп-көп парктар болот да. Мындай Жалал Абад областында биринчи жолу ушундай парк ачылып атат. Жалал Абад шаарында да мындай жок. Азыр мына келгендерден да сурасак, шаардан Сузак тиги Базар Коргонго чейин тааныштарыбыз чалып, уже ушул жака келебиз дегендер болуп атат да. Ташиевдердин үй бүлөсүнө, Камчыбек Кыдыршаевичке, ошол Жаныбек Ташиевдин балдарына терең ыраазычылык билдиребиз. Ушул Сузак райондук мамлекеттик администрациянын атынан буюрса дагы ушундай иштерди жасап, элге кызмат кыла беришин биз тилектешпиз. Биз көптөн эле күтүп атканбыз да, себеби бул парктын баягы курулуп аткандан баштап биз билип калдык, ушу Ташиев Кыдыршаевич ушул жерге парк куруп атыптыр балдар үчүн деп. Ушу балдардын, элдин эмгегин ойлогон ушу Ташиевке ыраазычылык билдиребиз. Аябай сонун курулду. Мына биздин балдар да азыр сааттан бери келип күтүп ушул жерде ойноп атышат. Жакшы, аябай сонун. Баардык жери сонун, заманбап, мощный, сонун. Шаардыкына караганда бул жер уже заман болуп калды, заманбап болуп калды. Шаардагылар дагы ушул жерге келсе керек эми. Шаарга караганда. Ооба, сонун экен. Күндө келип ойнойбуз. Анан апам айтып беребиз, кечке барабыз. Баардык Баарды жакшы, баардыгы сонун экен. Көбүрөөк батут фонтандары жакты, баардык баардык нерсеси жакшы экен. Агабыз Камчы Ташиев балдардын камын ойлогон, оюнга балдар толсун деп паркты куруп кооздогон, паркты куруп кооздогон. Бүгүн келип паркына көңүл ачып жатабыз, кубаныч батпай коюнга каткырып ойноп атабыз. Башыбыз Садыр Жапаров, бар болуң, ага, сиз дагы, тилекти берип бир Алла, болоюн башы мен дагы. Кайышпас, кыйышпас эки достордон кынтыксыз үлгү алайын, буюрса, келечекте мен чолпон болуп жанайын. Рахмат ушул паркты ачкан Камчыбек Ташиевичке. Бизге ушу балдарыбыздын кубанычы чексиз. Ушундай паркыбыз жок болчу өз баркыбызда, шаарга барат болчук. Чоң ыраазычылык билдиребиз, иштерине ийгилик болсун, ден соолукта болсун. Ушу балдар сүйүнүп отурат, ойноткону келдик, кечки ойнотуп кетебиз эми сүйүнүп. Аябай сонун, зор деңгээлде жасалыптыр, бизге жакты, балдарыбызга да жакты. Чоң рахмат. Таштанды болуп, иш керексиз жай болчу, ушул даражага жеткен үчүн сүйүнүп турабыз. Дагы мындан дагы жакшы нерсе курулат деп ойлойбуз келечекте. Ушу рахмат дагы. Парк красивый, яркий, очень красиво, супер. Я приехала с России, с Тюменской области. Здесь лучше. Мурда токтогул паркка барат элек постоянно. Эми бул жаныбызда барпыда экен. Жакын болуп калды бизге, келип турабыз буюрса. Бизге баары эле жакты, баары сонун, баары особенный экен, баары сонун экен. Жакты, өзгөчө баардыгы. Мында ойноп аткан өтө жакшы. Мен кетип атканда вообще мындай көрүнүштө эмес эле. Биз эле неожиданно угуп калып келдик. Ушинтип Кыргызстан өнүгүп өсө берсин. Кыргызстан алга. Кудай кааласа, элибиздин келиши, маанайы өтө сонун. Бул парк курулгандан баштап эле ушул качан ачылат экен, эмне болот экен, кандай болот экен деп ушинтип эл күтүп атты эле. Мына бүгүн эл күткөнү келип, бүгүн парк ачылып, элдин маанайы жакшы. Эртең менен 9дан кечки 11ге чейин иштейт. Мына Кудайдын амри менен мына балама, Камчы балама неме бериптир Кудайым. Канаты менен берсин, омуру менен берсин, ырыс кесиптүү болсун, бактылуу таалайлуу болсун, бала чакасынын омурун көрсүн, тойлорун көрсүн, ойлорун көрсүн, жыргалчылыкта көрсүн Кудайым. Эң бир бала, ушу балага мен алкышым ушул балам. Тан жаны сак болсун. Иши кылып ушундай кылып бараң шараң кылып бериптир. Биз эмес, о балам эмес, биздин төбөбүз көккө жетти балам. Ушундай сүйүндүм, ушундай кубандым. Эмесе мен 82ге чыктым, мага беле барбы балам? Ушу баламдын кылган экен, ушу неме кылып алып келдим да балам, сүйүнгөнүмдөн келдим. Гүлдана Мумунова, Аскар Маматисаков, Замирбек Тойчубаев, «Регион».